жаңы күн. Түрдүү викториналар. Жаңы күн бул жаңы кадамдар. Жаңы күн бул жаңы кадамдар, жаңы адамдар, жаңы маалыматтар. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Манас радиосунун угармандары. Жаңырган саатта дагы жол салам айталы. Бизди жек гана угуп отурбастан көрүүгө да сиздерде мүмкүнчүлүк бар экендигин баса белгилейбиз. Facebook-тагы Манас деген аталган биздин баракчабызга кирсеңиздер, буюрса мына ушул биздин уктуруубуздун видео вариантындагы угуу менен бирге көрүүгө да сиздерде мүмкүнчүлүк боло тургандыгын белгилеп айтып кетебиз. Жаңы күн радио долбоору өзүнүн сапарын алдыны көздөй уланта бермекчи. Андан сырткары www.media-manas.kg бул биздин веб баракчабыз. YouTube-да дагы мына ушундай эле каналдабыз. Жазылыңыздар, коңгуроого басыңыздар. Биз бүгүн болсо өзгөчө мырзалар ортосундагы мамилени териштиргенге кириштик. Мухтар Атаналиев агабыздын ким биринчи атаман, мен экинчи деп, кээде сени келтек деп. Жылзыбек ушул жерден үтүр коюп турганчы бир нерсе айтам, мен түрк группалаштарым келип сурап атпайбы, бир ысыктай ыр дуктум дейт. Эмне деген ырды десем, эме деп коет. Сен биринчи атамдан, мен экинчиден деп ушинтип кантип ырдасың? Ушундай ыр болсун деп сурашты эле бир кезде, ошону эстеп кеттим. Аңызга карагандай атаман деген темада аталышта жаңы бир тасма жаратылып, мына ошол көрөрмандардын назарына, журчулуктун назарына тартууланды. Ошол тасманы жараткан жигит унчукпай, жөп жөнөкөй болуп, чачын да жазабай, ак көйнөк бабочка да такпай эле келди бизге. Аябай иштеп аткандан кабар берет да. Жана аябай мындай жөнөкөй экендигин мына ушул өзүнүн жүрүшүнөн эле далилдеп турат. Анда эфирибиздин бүгүнкү коногу Өмүрбек Нуржинов деген жигит. Ассалому алейкум, кош келдиңиз. Саламатсызбы? Маанайыңыз жакшыбы? Кош келдик, чоң рахмат. Сиздин эфириңиздерге келип отурганыма аябай кубанычтамын. Бир кезде өзүңүз эфир алып барып ушул жерде жүгүрүп жүрчү кичинекей бала, бүгүн чоң адис катары эфирге конок болуп келе атасыз. Бизге келип интервью берип атат, э? Кандай таасир болду? Таасири сөзсүз түрдө башкача таасирлер, азырынча андай таасирлерге көнүү кыйын болуп атат. Мен баягы эле ошол бул жакта иштеп жүргөн, баягы эле кечээ эле студент болуп окуу жайды бүтүп жүргөн бойдон эле жүрөм негизи. Көрсө арадан көп эле жылдар өтүп, андан бери көп эле эмгектерди кылып башка деңгээлдерге өтүү аракетинде жүргөн экенбиз көрсө. Кыргыз Түрк Манас университетинин өзгөчө баягы көркөмөнөр факультетин бүтүргөн мырзабыз кандайча кино жака барып калды? Ошондон баштайлы, чыйыр кино жака актердуктан аттап кеттиңиз, режиссерлукка кандай болду? Ооба, алгач Манас университетинде мен 2009 жылдан 2014 жылга чейин актердук чеберчилик жагында окугам. Андан кийин ар бирөөбүздө менин группалаштарымдын арасында мындайча айтканда выбор бар болчу, тандоо бар болчу, же театрга барыш керек, же кинодо калыш керек деген. Көбүнчөсү театрга кетти. Үйгө барып картошка касыш керек. Же үйгө барып картошка касыш керек. Кыздардын көбү күйөөгө тийди. Казан аягы университетине тапшырышты, Азамат экен, мен өтө албайт эми. Балдар театрга кетишти, ал эми мен болсо алгач эле киного келдим. Анткени мен актердукка тапшырып келатканда эле киного кирем деген ой максат менен келгем. Ошол ой максатыма кайтпай ошол өз жолумду тандап кеттим. Андан кийин актердук чеберчиликте жүргөндө дагы кинодо жөн эле тартылуу гана эмес, ошондой эле сценарий жазуу, драматургия жагы мага мени абдан кызыктырып, ошонун артынан дагы режиссура жагына кызыгып кеттим. Бул тасмаңыз эмне тууралуу болду экен, атаман деген? Каяктан, сиздин жашооңуздан алындыбы? Сценарий кайдан келип чыкты? Ким жазды? Канча убакыт жаздыңыз? Сценарийди өзүм жазгам. Өзүм жазгам жана бул сценарий 2 жыл мурун жазылган. Анткени бул мектептеги дедовщина жөнүндө, мектептеги чоң муштумдук жөнүндө, мектептеги рекетчилик жөнүндө, мектеп окуучуларындагы зордук зомбулук жөнүндө, өспүрүм чактагы бул деген адамдын тема экен, чоң. Бул деген ооба, адамдын келечегине аябай таасирин тийгизе турган нерсе болуп атат. Анткени ошол өспүрүм чакта адамдар аябай таасирдүү болушат, ар бир нерсени жүрөгүнө жакын кабыл алышат, батсынышат. Эгерде мактап, мындай колдоп койсо, тескерисинче бат көтөрүлүшөт. Ошол маалда биздин деле башыбыздан өткөн, менин досторумдун башынан өткөн, өзүмдүн башыман өткөн аябай таасирин калтырган өзүмдүн жашоомдо. Ошон үчүн дагы мага жакын болгон үчүн да тандап алдым. Кечиресиң, Нуржин. Таасирин калтырды дегенде мен аябай ал убакта токмок жедик.
Андан кийин дагы кайра токмоктодук деп. Кайра токмоктодук. Өчүңөрдү ал, э? Ошондон дагы ойлонуп калдым. Көп эле учурларда ойлончу нерселерге түртүп коюп атты. Негизи бул туурабы, жагандай деп, анткени ошол маалда келечекти ойлогонун ордуна биз айо, бүгүн таяк жейбиз, бүгүн акча табышыбыз керек деген ойлор келип атты да. Эми чын эле барбы ушул жылдызбек? Сенде болду эле сен жашоо. Бар болгон үчүн жазып атат да. Жок, силер жакта. Сен каяктансың, Нуртен? Мен өзүм Беловскийден. Омаксудан экен. Ооба, бул жердеги чүй эле, чүйдүн. Бирок мындай карап келсең, тематика аябай оор, терең жана мындай орусча айтмакчы щепетильный тема. Муну абайлап көргөзүш керек. Ушул жагынан бирөөлөрдөн жардам алдыңбы? Мисалы үчүн психологдордон болобу, же болбосо мугалимдерден болобу? Анткени адамдарга сунуштаганда муну дагы кандай кабыл алышат, эмне болот, балким көрүп алып жана бир кезде бригада деген тасманы көрүп алып баары ошого аракет кылышпадыбы эле? Ошондой сыяктуу болбойбу бул тасманы көргөндөн кийин? Жок, бул аябай эң татаал болуп атты бизге. Анткени биз деген ошол балансты кармашыбыз керек болду. Балдарды дагы такыр эле паинка болуп кетпей, такыр эле бандит болуп кетпей, ортону кармаш керек болду. Анан калганы буюрса тасмада жакшы эле көрсөтүпкө деген ойдомун. Эми эл тараса элсинчи. Кандай кабыл алып атышат азыр? Мен билгенден көчөгү күнү Манас кинотеатрынын репертуарларын тааныштырып атканда атаман деп жүрөт. Ретро залда кетип атат окшойт, же айтыш залда экөө. Замандаш залында. Замандаш залында. Мен эл менен азырынча сүйлөшө элекмин, билбейм. Чыкканына бир жума болду. Азырынча ошонун реклама жагынан дагы ойлонуп, башка иштеринен дагы чуркап, командада балдар аз болгондуктан ошого жетишпей атабыз. Ошондуктан дагы азыр чыккан элдин оюн уга албай атам. Баягы кагаздагы сценарий бөлөк, ал эми баягы тартуу аянтчасы ал бөлөк да. Мисалы үчүнчү, экөө канчалык деңгээлде баягы бири бирине айкалышты? Айкалышканда жакшы эле башында 50% сценарий боюнча эле тарттык. Анан кийин 50% тарткандан кийин башталды чачачуу чылмары. Анткени кичинекей балдар менен иштеш да кыйын болсо керек, э? Өспүрүмдөр менен иштеш да кыйын болду. Анан кийин финанс жактан дагы өзүнүн кыйынчылыктары пайда болду ошол жактан. Мен буш жерден да мен сурам келип атат, актерлорду кантип тандадыңыз? Мектептерге бардыңызбы? Ата энесинен уруксат алдыңызбы? Башка каармандын кимдер болду? Ушул жактар кандай болду? Башка каармандарды өзүңүздүн мектебиңизге барып туруп эле сенсең керек эле деп. Жок, кичинекей бала менен иштешүүдө анын да процедуралары башкача да. Сөзсүз түрдө актерлорду тандаганга аракет кылдым жана ошондон кийин сөзсүз түрдө кыргыз драма театрынын актерлорунан алдым. Тактап айтканда актерлорунан эмес, актер болуп келаткан студенттеринен жана искусстводон алдым. Кастинг жарыялап, кастингге келишти. Фотопроба деген болду, анан кийин видеопроба деген болду, ошол жактан алынды. Ал эми алардын ата энелерин, үйдөгүлөрүн Талай Канабасова ойноду, Мурат Мамбетов ойноду жана ошондой эле Беловскийден өзүнүн жердешими болгон Адилет Усубалиевди ойноду. Анан бир кычыгын өзүмдү ойноп кеттим. Кычыгы деген жакшы экен. Анан азыр баягы тасманы бүтүрүп өзүңүз кайра кайра кайталап көрүп аткан чагыңыз болсо керек. Жок. Эл менен көрүүчүлөр менен кирип көрө алдыңызбы? Ооба, кээде бир сыйра кыдырып кинотеатрларга кирип залда болуп аткандардын мындайча айтканда ойлорун аңдып отуруп ошону түшүнүүгө аракет кылып атам. Мындайча айтканда киного кирем, эл болсо кинону көрүп атат, а мен элди көрүп атам. Эл кандай кабыл алып атат деген. Эмнени берейин дедиңиз эле негизги ой ушул сценарий жаза баштагандан баштап? Негизи эң глобалдуу маселенин бири бул эмнегедир мени өкүндүргөнү, ойлондурганы. Биз кандайдыр бир маселе болсо, биз аны чечүүгө аракет кылбайбыз. Тескерисинче, ошол маселеге көз жумуу менен эме кылабыз да, мамиле кылабыз. Же болбосо бирөөнө жүктөп коюу менен, э? Мына ошол нерсе эң аябай мага тийген нерсе болуп атат. Анткени ар бир мектепте бул нерсе бар экенин билебиз. Бирок ата энелер билет, көрүшөт, сезишет, бирок мугалимдер аны жашырат. Ошондой эле андан өйдөрөөк тургандар да жашырат, министерство да жашырат. Мындай бизде жок деп. Бирок баарыбыз билебиз ал нерсе бар экенин. Эмнеге биз ошого көз жумабыз? Биз ошол нерсени тескерисинче чыгарып
чечүү аракетин издебейбиз дагы. Тескерисинче жок, бизде андай баары жакшы. Минтип отурсак проблема чечилбейт. Нуртин, айта кетсин. Кантип өмүрбек кечиресин. Кантип чечсе болот бул жолду? Ушу кино тартып атып, ойлонуп атып дагы чечүү жолдорун карап көрдүңбү? Кантип эмне деген кеңештерди берет экен? Кантип чечсе болот? Бул чоң муштумдуктан. Анткени бул жалгыз гана сен айткандай мектептен башталбайт. Солдатта да бар. Аскерде жүргөндө да, башка жерлерде бар. Кантип күрөшсө болот муну менен? Же болбосо муну кантип болтурбош керек? Бул нерсени табышабдан кыйын. Кармап алыш. Да, кармап алыш. Менин оюмча, жеке менин оюмча, биринчи иретте ошол өспүрүмдөрдүн жүрөгүнө жеткириш керек. Түшүндүрүү. Сүйлөшүү. Ооба. Өздөрүнө жеткирүү ошол нерсени. Сырттан көрсөтүү кандай болуп атканын. Мунун серьёзность. Олуттуулугу? Олуттуулугун жеткириш керек. Келечегинде кандай таасир этет экенин жеткириш керек болот. Муну жалгыз гана кичинекей балдарга эмес, коомчулукка жеткириш керек. Коомчулукка жеткириш керек. Анткени бул мектептеги комплекстүү түшүндүрүү керек, э? Ооба, мектептеги бул нерсе жөн эле мектептен эле туруп-туруп пайда болбойт да. Ал деген үйдөгү ата-энелеринен да башталат. Үйдө кандайдыр бир зордук зомбулуу, кандайдыр бир башкача негативдүү нерселерди көрсө, бала каяктан чыгаргысы келет аны, өзүнөн кичүүлөрдөн чыгаргысы келет. Анткени ал үйдөгү ошондой моделди көрүп калган. Ооба. Психологтордун айтымына караганда, күчтүү алсызга көргөзүш керек дегенде эметип күлүп айтканым үчүн кечирип коңгула, урматтуу көрөрмандар. Бирок негизи ушундай биздин психологтор менен да программа алып барып атканда айтышат го. Ата-эне бул үй бүлөнүн модели. Кандай мамилени көргөзүш керек, ошого жараша бала дагы тарбияланып өсөт деп. Анан сен айтып калдың, менин башымдан да өткөн бул депчи. Сен эриктүү жана туура жолду тандаган мыкты жигит экенсиң, бирок менин оюмча сынат деп айтып өтпөдүңбү? Бул ушундай нерселер, негативдүү жүк баланын мойнундагы эмнеге алып келиши мүмкүн? Суицидке чейин алып барышы мүмкүн. Анткени биз көп эле көргөнбүз, жаңылыктардан дагы, жашоодо дагы көргөм. Мындай нерселерге чыдабай барып суицидке барып асынып алган адамдар да болгон, балдар да болгон. Кээ бирлер айтышат го, ушундай адам өмүрүн өзүн кыюу бул деген мындай өзүнүн действиясы менен кыймыл аракети менен өзүнө көңүл бурдуртуу, балким мени келип бирөө сактап калат деген нерсе менен кылышат депчи. Кээ бир гипотезага аларга мен окуган боюнча ушундай болуп келет да. Анан ушунун аягы өлүм менен бүтүп коет экен, минтет экен деп, мисалы үчүн сен азыр тасма тартып күрөшкөнгө аракет кылып атырсың, дагы муну эмне кылыш керек? Балким бул сенин киноңду жайылтууда мектептер менен сүйлөшүп, аларга да көргөзүш керекпи жаштарга? Кандай деп ойлойсуң бул жактарына? Ооба, баарына жеткириш керек, баарына көрсөтүш керек. Анткени бул жакта мектеп ошол атаманчылыгы жөнүндө болуу менен чектелбей, андан сырткары дагы ал эмнеден улам пайда болуп атканын дагы эмелери бар, причиналары, себептери бар. Анткени буга мектеп окуучулары эле эмес, андан тышкары дагы айтып атпаймынбы, ошол үйдө кандай көрсө деп, тышкы факторлор, тышкы факторлор дагы көрсөтүлгөн бул жактагы. Коомчулук, биз балдар күнөөлүү дей берген туура эмес, бул биринчи иретте күнөөнү өзүбүздөн издеш керек болуп атат. Биз кандай түрткү берсек, алар болсо ошондой жооп кайтарып атышат да просто. Жана бир жакшы сөз бар го, кичинекей балдарды биздин келечегибиз дейбиз, бирок алардын келечеги биздин колубузда экенин чоңдор унутуп калабыз дегендей. Ооба, ошол нерсе болуп атат. Канча убакыт тарттыңыз? Өзү 16 күн тартылды баш аягы. 16 күндүн ичинде эле эме хронометражы? Хронометражы 1 саат 20 мүнөт. Бул негизи көркөм тасма, э? Көркөм тасма. Көркөм тасма. Анан документалдуу тасма тартайын деп дагы ойлонгон жоксуңбу? Анткени менин оюмча документалдуу тасма дагы таасирдүүрөөк болот го дейм бул теманын ичинде. Документалдуу тасма тартуу, ооба, даректүү тасма тартуу ойдо бар. Андайларга биз атайын ошондой ачык балдарды табышыбыз керек болот. Азырынча биз могу атаманды бүтүрүп алып, бир сыйра рекламасын кылып элге жеткирип алалы алгач. Анан кийин ошол даректүү тасмага өтөбүз го буюрса. Бирок даректүү тасманын тагдыры дагы ушул атамандын тагдырына көз каранды болот. Атамандын жүрүп кеткенине, тоголонуп кеткенине жараша болот экен. Ошого көз каранды болот.
мындай жаш учурда чоң теманы тандап мындай эр жүрөк экенсиз, азамат экенсиз деле, анткени дагы ушундай нерселер менен биздин жашообузда жакшы нукка өзгөрөт болуш керек деген ойго өзгөрөт болуш керек деген да ишенчтебиз. Бул маалда чайыңды да ичип тур, муздап калбасын. Ал эми урматтуу угармандарыбыз, эгерде сиздердин да суроолоруңуздар бар болсо, кызыктуусун бизге жөнөтүңүздөр 0705-00-29 сандарына. Жана ушул тапта биздин эфирибизди фейсбуктан дагы түзөөдөн көрүп жатасыздар, анын да этегине жазып койсоңуздар болот. Эң мыкты суроолорго биздин белектерибиз бар экендигин эскертип айта кетели. Ооба, бизде Манас кинотеатрына чакыруу кагаз, Манас кинотеатрына чакыруу кагаз ал эле эмес, театрга да чакыруу кагаздар бар. Кызыктуу суроо узатып, мына ушул жеңишке жетиңиздер. Бүгүнкү келген коногубуз режиссер Өмүрбек Нурдиновду бир таң калдырыңыздар. Ал жигит ой, ушул суроо укмуш экен деп жооп бере албай калсын. Анан 16 күндө бир тасманы тартуу оор болсо керек да, сиздер аябай моунчу иштегенсиңер го? Ооба, биз аябай катуу иштедик. Таң атпай туруп кечке чейин, андан сырткары дагы түнкү съемкалар болот да, ошо күндүзгүсүн бүтүрүп коюп түнкүсүн тартып алалы деп ошого да жанталашып аябай оперативдүү түрдө иштедик. Буюрса команда аябай жакшы болду, мага жакты. Музыкасы, коштоосу кандай болду? Үндү каяктан жаздырдыңыздар? Музыка коштоосу өзүм эле досум, ошол Албарсы тасмасында дагы композитор болгон Тыныскан деген жаш таланттуу композитор бар. Мына ошол жазып берди композитор жагын. Ал эми үндү түшүрүү, актерлор менен иштөө жана башка интершумдарды жазуу боюнча алым деген дагы башка бир өзүнүн кесибин жакшы билген дос балам бар. Ал дагы Албарсыда иштеген биз менен, ошол алым жазып берди. Жалаң жалаң эле достор экен, бекер эле жасап берген окшойт. Бул тасманды канчага тарттың деп сурайынчы мен. Чынын айтсам мен 10го аракет кылгам, 10 000 долларга бүтүрөбүз го деп. Бирок тилекке каршы бир аз бюджеттен чыгып 12 болуп кетти. Баш аягы 12 менен тартылды. Үйүңдү күрөөгө коюп тарткан жоксуңбу? Үйүмдү да, сүйүүмдү да койдум деп салбайсыңарбы? Жок, ал жагынан Арсен Жамырчиев деген бир жаш бизнесмен байке бир аз колдоду, ошонун жарымын колдоп берди. Буюрса ал эми калганы болсо азырынча менин моюнумда. Демек кутулатсың да сен моюңда болсо? Буюрса өзүн өзү актаган дагы бир жаңы тасма тартууга сизге жол ачкан ышыктандырган тасмалардан болсун деген тилегибизди билдиребиз. Баягы көрсөтүү, башкача айтканда ротация кандай болуп атат? Бишкектин баардык кинотеатрларында? Ооба, Бишкектин баардык кинотеатрларында болуп атат. Бирок кээ бир кинотеатрларына негизи эле кыргыз кинолорун көп албайт. Аларды биз эсепке алган жокпуз. Мисалы болсо Бишкек паркта, УЕФАга жана Бродвейге да алышы кыйын экен. Ошол кинотеатрлардан тышкары баардыгында болуп атат. Себептери эмне экен аякта? Мисалы үчүн кээ бир тасмалар көргөзүлөт го, сиз жаңы эле айтып өткөн кинотеатрларда. Сизди мындай албагандын себеби эмне болуп атат? Сапатында болуп атабы же эмнесинде? Жок, сапатында эмес, аудитория. Мисалы негизи эле аудитория бөлүнүп турат да, кыргыз кинолоруна барам деген аудитория бар. Ал эми кыргыз кинолорум мага жакпайт, анча мен бир гана ошол американын Голливуд кинолоруна гана барам деген элдин табитинен. Түшүндүк, бирок Манас кинотеатрында болуп жатыптыр, сүйүндүк. Ал мени да сүйүндүрүп атат. Анткени мен окуп алып о дедим. Анан кийинкидечи, мисалы үчүн бир тасманы тартып атып кийинкисинде ойлонот эмеспизби? Мисалы үчүн биз да журналисттер бир эле кишиден интервью алып атып, ошол эле учурда бул теманы да алып алайынчы деп бүтүрүп алабыз да, эки иште бир иш. Анан сиз дагы ушул тасманы тартып атканда мунун атамандын экинчиси дагы жаралышы мүмкүнбү? Алдыда кандай дагы пландар бар? Буюрса бул тасмадан кийин дагы сценарий көкүрөгүңүздө быша баштадыбы? Жаралышы мүмкүн. Бул ооба, сөзсүз түрдө мүмкүн. Ага дагы биз мындайча айтканда дандарды таштап кеттик акырындан, бир жерден улап кетебиз деп. Ал болсо элдин мындай көз карашына жараша болот, элдин айтуусуна, кабыл алуусуна. Эл кандай кабыл алды, жактыбы, жаккан жокпу, улантысын көргүсү келеби, келбейби, ошого жараша болот. Жакшы экен, баары бир бирини менен байланышкан э биздин жашоодогудай. Урматтуу угарман, эскертип айта кетели, азыркы учурда биздин студиябызда Атаман кинотасмасынын режиссеру Өмүрбек Нурдинов биздин студиябызда. Барып өзүңүз мурда баягы тартуучу аянтчада тартылып коюп эле кетип калчусуз. Ооба. Анан кийин өзүңүз эми режиссердукту дагы бир жөнтериңиз менен сезип көрдүңүз, экөөнүн айырмасы канчалык экен? Баягы бир ирет мен бир өзүм жакшылык уюштуруп калып, конокторум кечигип атканда бир агам келип айтты эле,
Кандай экен коноктошкон, той өткөзгөн. Бирөөнүн барып тоюн алып барып берип коюп кетип калган оңой экен же той өткөзгөн оңой экен деп жаныс караганда аябай толкунданып чыдай албай мындай ушундай кесиңде ал жердечи. А бул жерде кандай болду сизде? Бул жерде дагы кечөөн эле айтып атканбыз ушу боюнча. Кечөөн эле бири бирибиз менен сүйлөшүп кандай экен, андай экен, мындай экен деп. Негизи эле айырмасы тасма менен жерде эле. Анткени мен көп эле тасмаларда тартылып жүрдүм. Актер болуп барганда көп нерсени ойлобойсуң. Каякта эмне болуп атат, азыр эмнени тартып атышат, эмне маселе боюнча азыр тартпай атабыз, эмнени күтүп атабыз деген вопростор, суроолор такыр жок болчу. Барасың, текстиң берет, ага чейин эле бир сыйра даярданып, репетиция кылып, анан кийин керектүү жерде мэрден ойноп кой дейт, сага грим дагы беришет, свет дагы коюшат. Барасың, ойнойсуң, кетесиң. Болду. Ошол эле болчу. Алар даярданганча тиякта өзүң ишиң кыласың, телефон чукулайсыңбы же тамак ичесиңби. Ал эми бул жактан атамандан мен режиссер болуп барганда ар бир нерсени карап туруш керек болду. Кичинекей мелочь нерседен эң чоң нерсеге чейин, деталга чейин караш керек болду. Анан дагы монтаждык жагында ойлоп аттык, монтаждан кандай кошулат, анан кийин композиция жагында ойлоп аттык. Бул жерден мындай койсок светте, мындай ойносо, кийинки сүрөтүндө болсо мындай ойносо туура келеби ошол? Линиясы бузулуп кетпейби деген көп факторлор иштеп атты. Ал жактан дагы сөзсүз түрдө чыгармачылдын үстүндө жүргөндө өз ара дагы ар кандай мелдештер болуп атты. Мындайча айтканда спорлор, өзгөчө талашуу тартышуулар болуп атты, өзгөчө оператор экөөбүздүн ортобузда. Бул жер туура эмес, жок, бул жер туура деп өзүбүздүкүн бербей аракет кылып аттык жакшы тасма чыгарганга. Ал убакта болсо актерлор күтүп турду. Биз свет коюп, анан кийин реквизиттерди даярдап, баарын тартууга баарын даярдап алганча актерлордун чыйпыйы чыгып кетип атты. Качан тартабыз, качан тартабыз деп. Анан ошол жерден бир аз ойлонуп өзүмдү тааныдым. Мен да ошентип аткам да, көрсө ушундай нерсе менен алектенет турбайбы деп. Анткени ошо актер болуп жүргөндө эртерээк тартышпай ушинтип эле жүрө беребү деген ойлор көп болчу да. Өмүрбек, айта кетсеңиз, анан бул тасмаңызды тартып чыгарып бүтүргөндөн кийин мындай чоң элге бетин ачпасаңыз дагы ушу чыгармачыл чөйрөдөгү кино жаатында жүргөн ага эжелериңизге көргөзүп көрдүңүзбү? Алардын пикири кандай болду? Жок, тилекке каршы ага да жетишпей калдым. Аябай шашып жашайт окшойсуз же кечигип жашап атасыз, мен түшүнбөй калдым. Убакыт чын эле аябай тар болуп калды. Анткени биз эртерээк чыгара, жок, биз кечирээк эле чыгаралы дедик. Мисалы вот октябрдын аягында, ноябрдын баш жагында. Бирок биз кинематографисттердин союзу менен сүйлөшсөк, бизде бир жумада бир эле кино чыгат эмеспи? Андан нары, мындан нары силерге убакыт болбойт деди да. Февраль, мартка чейин. Анткени жума сайын кино чыгып турат, баары орун алып коюшкан. Андыктан силерге орун берилбей калат. Азыркы учур ушул, ушул жерден колдонуп калсаңыздар, колдонуңуздар. Ушул жер бар. Эгерде ушунда чыгарбасаңар, силер мартта чыгарып калышыңар мүмкүн деп калды. Анан кийин айла жок. Бул тасма кыргыз тилинде. Ооба, кыргыз тилинде тарттык. Анан менин оюмча бул чоң муштумдуулук темасы жалгыз эле биздин өлкөгө эмес, коомчулаш башка өлкөлөргө дагы, өзгөчө постсоветтик өлкөлөргө дагы өтө керектүү жана тааныш тема болуш керек. Аларды жайылтууда кандай деп ойлонуп жатасыздар? Мисалы үчүн орусчасын субтитрлер менен же башка мамлекеттерге дагы көргөзүү, мисалы үчүн өзүңүз манасты бүтүрүүсүз, мисалы үчүн Түркияга түрк тилинде тааныштыруу сыяктуу ойлоруңуз барбы? Ооба, ал жагынан биз башында тартып атканда ошо фестивалдарга дагы жиберебиз деген ой пикирлер бар болчу. Азырынча өзүм айтканда эле ошо убакыт жагынан бир аз тар болуп атат. Бирок буюрса фестивалдарга да жиберебиз, атайын титрларын жасап, англисче керек болобу же түркчө керек болобу, кайсыл тил керек болсо ошол тилде титр жасап, атайын дагы студенттик фестивалдар бар экен, жаштар арасындагы фестивалдар бар экен. Фестивалдар негизи көп жүрүп турат. Көп жүрүп турат, бирок алардын дагы бир шарты бар, көрүлбөгөн тасмалар болуш керек дегенчи. Мында широкий экранга чыкпаган болуш керек дегендер бар го, ал жагына да карайсыз. Бир сыйра ошол жагында ойлонуп сураштырып келсем, ошо негизи эле көрсөтүлгөндө эле тасмалар андай шарттар дагы бар дейт. Бирок ошол катышылып жаткан кинофестивалдын деңгээлине жана өздөрүнүн талаптарына жараша болуш керек, э? Ошондой болуш керек. Ал жагында жакшылап изилдейлик. Кеңешчи катары тасма жаратууда кимдерди тутундуңуз? Кимден көбүрөөк кеңеш алдыңыз? Же жалаң достордун чыгармачылыгы болдубу ортодо? Мисалы улуу киночулардан жардам сураган бир жагдайлар болдубу? Жок. Бүт эле жаштардын эмгеги. Мисалы
темаңыздагы баягы өттө кууш эмес бир шаржат айтмакчы, бир аз кандай десем сезимтал тема экен. Анан ошондон улам баягы психологтордон, милициядан дегендей бир кандайдыр бир кеңешүү, баарлашуу жок дегенде болдубу, болгон жокпу? Жок, андай деле болгон жок чынын айтсам. Анткени деген бул маселе менен мисалы мектептердеги чоң муштумдук, баягы үстөмдүк, жаш үстөмдүгү менен милиция күрөшүп келет да көптөн бери. Ооба. Эгерде боло турган болсо. Жаралгандан бери да. Бирок мектептерге келгенде милицияга балдар айтпайт. Айтпай коюшат анан. Ала сиз азыр мисалы үчүн милицияга дагы бир кандайдыр бир материал боло турган жакшы бир тасма тарттыңыз да, эгерде мисалы мектептердеги мектептерге эле көрсөтсөңүз, мисалы бир мектептерге эле бир 50 сомдон бүтүн Кыргызстандын мектебине көрсөтүп чыксаңыз, сизге $12,000 $24,000 болуп түшө тургандай да негизичи. Анан бирок мектептерге көрсөтүш үчүн сөзсүз түрдө министерство образованиядан өтүш керек, ал эми билим берүү министрлиги болсо бизди колдойбу, колдобойбу, ал дагы бир суроо. Аны тартып атканда сүйлөш керек болчу да негизичи. Мындай иштердин баардыгы көпүрөгө түшөт. Тартам, силер көрсөтөсүңөр деп. Жок, жок, көпүрөгө түшөрдү айтат да. Мен Монткентте сиз кандай колдоо көргөрөсө аласыздар, биз эмне кылсак болот деп кеңеш сурасат. Алар өздөрүнүн нерсесин беришет, ошого жараша иш кылынат. Биздики болсо кемеге түшүп барып, арка өскө чыгып алыптыр жигит, анан азыр тааныштырып жаткан чак экен. Бирок менин оюмча көргүсү келген адам эгерде темасы кызыктуу болсо барып көрө алышат болуш керек. Бирок жана биз да сөзүбүздүн башында айтпадыкпы, бул аябай шипительный тема. Муну негизи адистер менен сүйлөшүп көрүп анан жазылышы керек болуш керек дегенге да мен да кошулам. Ооба. Ушундай тасма көп жаралып аткан жагдайда конкреттүүлүк жок, жана конкуренция убагында. Ооба. Атаандаштык аябай күчөп аткан жагдайда мисалы чочуркап атыңызбы? Мен атаман кандай болот деп. Мен атаманым жана атаман болобу же 4-5 атаман болуп калабы деп чочуркап атыңызбы? Ошондой эле канча атамансың десе. 4-чү деп. 4-чү десе 3-тен кийин атаман жок, эй баш тартпачы деп чаңызга карагандай. Жок, андай жагы да болду. Андай жагы болду, бирок ар бир нерседе өзүнүн коркунучу бар. Кандай иш алып барба, риск бардык нерседе бар го негизичи. Анан кийин чегерткеден корккон адам буудай айдабайт дегендейби. Анан дагы ошол эле өзүмдүн оюмдагы нерсени, ошо өзүмдүн ичимдеги нерсени эле элге жеткирүү максат болчу. Андыктан реклама жагын, мындайча айтканда акча табуу жагын көп ойлонгон эмесмин кинону баштап атканда. Анткени мындай жаңы баштап аткандан да белгилүү болуп атат да. Анткени жаңы баштаганда эле мындай мынтип алып тартасың го баардык нерсени. Бирок мен дагы айтпайм, Жылбек билесиң, баягы режиссерлук курсунда окуп мен 3 мүнөттүк бирдеме тартам деп өлүп каласыз дагы. Силер 1.5 сааттыкты толтуруп 80 минуталык тасма жаратышыптыр. Ал дагы өтө оор. Ооба. Бул иш дагы мактоого дагы арзырлык деп айтсак болот. 705-00-1029 номерине ватсаптан суроо узатыңыздар. Ардактуу кадырлуу радио агармандар, Салам Манас радиосу конокто бүгүн ким дейт, үнүнөн тааный албай жатам деп жазыптыр бир угарманыбыз. Телевизорду көргүбүз деп. Биздин мейманыбыз ырчы эмес, 55 деген сандар менен аяктагам. Атаман кинорежиссер, Атаман киносунун режиссеру Өмүрбек Нурдинов бүгүн биздин студиябызда. Кино жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Жүрүп жатат азыркы учурда. Атаман деген тасманы барып көрүңүздөр. Аты айтып эле тургандай, бул ошол атаандаштык тууралуу экен. Ооба. Жана менин оюмча кызыктуу да тема. Өзүм да барып көрүп келиш керек экен. Анан келип алып анан айтып беребиз Жылдызбек. Ай, бир жери мындай болуп калыптыр деп. Манас радиосу саламатсыздарбы дейт. 76-70 деген сандар менен аяктаган абонент угарманыбыз суроосун задат. Билетти кантип утуп алса болот деген суроо экен. Суроо бериңиз, суроо кызыктуу. Жөн эле баягы 10 кг суроо бериңиз. Кантип утуп алам дебей, бир жакшы бүйүр кызыткан суроо узатыңыздар. Муну көрдүңүздөрбү? Жылдызбек көрдүң, экинчи көрбөйсүң. Бир ирет көрүп ал, болду анан көрбөйсүң. Болду, андан кийин көрүндүк берип көрөсүң. Урматтуу угармандарыбыз, мына так ушундай билеттерибиз бар, ойнотулуп жатат. Кызыктуу суроолоруңуздарды узатыңыздар. Биздин инстаграм баракчабызга да жазсаңыздар болот, анткени бүгүн эле ойнотуп анан ошончо калып калат деген ой жок. Бул улантылат, урматтуу угармандарыбыз. Саламатсызбы Өмүрбек байке, студияга кош келиптирсиз. Башкы каармандарга кимдер ойноду, кайсы мектептин балдарын алдыңыз дейт. 71-97 деген сандар менен абонент угармандарыбыз. Саламатсызбы, саламатсызбы. Кош келдик, чоң рахмат. Башкы каармандарга Кыргыз драма театрынын астындагы актёрлук чеберчиликте окуган балдардан алдым жана ошондой эле Бүбүсара Бешеналиева атындагы искусство институтунан алдым балдарды. Кичинекей балдар деп ойлогон окшойт да кыядан да. Жок, жок, булар өспүрүмдөр.
өспүрүмдөр. Негизи эле көрүп атабызго, 30 жаштагы кишилер тасмада 20 жаштагыларды ойноп, гримнин жардамы менен биз дагы ошондой кылууга аракет кылдык. Ал эми калган мектеп окуучуларым болсо, өзүнүн айылындагы, Коштобо айылындагы мындайча айтканда окуучулар ойноп беришти, массовканы. Аларды киного чакырып тыңызбы же акча төлөп бердиңизби? Алар өзүнүн айылындагы эле өзүнүн инилерим. Мени колдошту деп кой, мына кайсы жерден башталат атат чоң уштум деп кой. Аларды мектеп көрүп, бир сыйра ойногула уктарбы деп. Башчы кылып, атаман кылып бирөөнү коюп, сен жооп бересиң ушуларга деп. Кайтарып алып келесиң деп. Ишиңизге ийгилик. Кино сиз үчүн эмне дейт? 0003 деген стандарт суроолор келе баштады. Кино алгач бул менин профессиям болчу. Азыр болсо киного бардык убактымды арнап, бул менин жашоом эле болуп калды. Кайсы тасманы жакшы көрөсүз сиз? Кино Өмүрбек Нуржинов аттуу режиссер үчүн жашоо. Бир суроо менен, бир жооп, бир сөз менен айтканда. Жакшы көргөн тасмам? Негизи жакшы көргөн тасмаларым аябай көп. Бирок бирөөнү аябай жакшы көрөт. Бирөө бар го, мисалы үчүн мен Девчатаны жакшы көрөм. Гладиатор. Сизчи? 30 жолу көргөм, азыр коюп берсеңер дагы көрөм. Мен да иним ошондой, бир көрүп атсыңар, биринчи жолу көрүп аткансыз эле жалдырып көрө берет силерчи. Авиатор. Башкача. Мен ал тасманы такыр аягына чейин көрө албай койгом. Кантип көрөсүз аны сен? Мартин Скорсезенин ошол Говард Хьюз деген бир чоң аябай бир кызыктай негизи адам болгон, түшүнүксүз. Биздин планетанын кишиси эмес. Же эрте төрөлүп калган, же кеч төрөлүп калган киши жөнүбү? Балким ошондой, бирок ошол жактагы персонаждын мага характери аябай, мүнөзү аябай жаккан. Леонардо Ди Каприо ошончолук жеткирген. Андан кийин дагы Говард Хьюз жөнүндө мен интернеттен карадым, сүрөттөрүн карадым, жашоосун карадым, бир сыйра изилдеп чыктым. Баары киного тасмадагы образга так келип чыкты. Аябай таң калдым. Сизге мындай режиссер болгон жактыбы же актерлук эле жакшы экен? Мен да ошо суроону сурап жаткам. Мындан аркы перспектива кандай болот? Дагы кино тартып режиссерлук менен кетесизби же клиптерде көрүнүп калып атасыз акыркы учурда? Билбейм дей эле жүрөсүз. Билбейм болуп эле бир кызды сүйдүрүп алып эле. Жакшы тамак жасайт окшойсуз. Негизи мага ойногонда жагат, анан кийин режиссерлук жагы да жакты. Аябай мындан ары аракет кылабыз экөөнү тең бирдей алып кеткенге. Режиссерлукта дедовщина бар экен деп коем мындай кыйкырганга. Эй, турбайсыңбы, болбойсуңбу, сен кайда деп. Бирок антсе да жаман ойноп коет да, баардын тилин табыш керек да режиссер. Менин оюмча команданы бир сактап туруш эң кыйыны ошол болду да. Балансты сактап мойнтуп, балансты сактап туруш, команданы бири биринен жадатпай, бири бири менен уруштурбай, тил табыштырып, консенсуска келип отурга отурбады. Кордун башы бир казанда кайнабайт болот да көрүп жүрсөң. Ал андай кээ бир жерде эле эмес, көп эле жерде болот да андай нерсе. Бирок эгерде мага бир тасманы сунуштап, сен ушул тасмада башкы ролду ойнойсуң, же болбосо башкы ролго башканы алып туруп өзүң режиссер болосуң десе, мен башка бирөөнү алып туруп режиссер болом. Мен азыр сизди эмнтип карап туруп ойлоп кеттим. Сиз дагы келечекте мындай кыялыңызда тасма кайсыны тартат дегенсиз, Леонардо Ди Каприону тартмак экенсиз эгер режиссер болсоңуз. Ал эми актер болуп кайсыл режиссердун тасмасында тартылгыңыз келет? Актер болуп Гонсалес. Гонсалес өлө башкача киши, кинолордо тиришимдук. Андра Гонсалес Иньерито. Үчүнчү бир суроо ошого окшош суроого кошуп коелу. Эгерде чет өлкөлүк режиссерлордон кайсы режиссер менен кошулуп, мисалы үчүн шерик болуп тасма тарт десе, ким кайсы режиссердин жанына барат элеңиз? Же Джеймс Кэмерон, же Дэвид Финчер. Сиз мындай башкача режиссерлорду жакшы көрөт экенсиз. Камера менен кошулуп Марска чыгып келет элем дейсиз. Жок, мисалы негизи башкача көз карашта караган режиссерлорду, алардын тасмаларын. Джеймс Кэмерондун эмнеси чыгат? Анткени ал киного көп жылда бир келет, бирок бир келгенде өзү менен кошо кандайдыр бир киного бир революция ала келет да. Жаңылануу ала келет, ошонусу чыгат. Ал эми Дэвид Финчердин эмнеси чыгат? Дэвид Финчер ар бир кадрын, ар бир деталин, ар бир өңдүү светти, оюнду, линияны баарын тең тактап чыгат. Ювелирный кылып жасап чыгат баардыгын. Ошону тактыгы жагат. Ошол экөөнү чогултуруп бага берип койсо идеальный режиссер чыгмакмын деңиз. Анан мындай кыялыңызда кайсы тасманы тарткыңыз келет? Эмне жөнүндө тасма тарткыңыз келет?
сүйүү жөнүндө. Сестрде сүйүү жөнүндө. Бүгүн тема, улуу тема. Бүгүн улуу тема сүйүү жөнүндө. Анткени азыркы маалда, азыркы заманда бизде сүйүүнүн баркы аябай эле тебеленип, ылдый жакта калып кетти. Азыр сүйүү жок калса, азыр бир-бирине көнүп алып эле ошону сүйүдөй беришет. Ошол кыжырды кайнатат. Көнүп алуу же болбосо жана объект обожания деп коет го. Же ошол. Бүгүн балдарды коргоо борборун менен бирге Өмүрбекти кайра чакыралы. Ооба, баягы чоңуштун балдары менен чогу. Ошол балдар менен кошо мындай. Ошондо темабыз дагы көбүрөөк ачылганы турат. Биякта бир суроо бар экен. 2394 сандар менен аяктаган абонент угарманы жазат. Өзүңүз жөнүндө кененирээк айтып бересизби? Кайсы жердин улунусуз? Үй бүлөңүз жөнүндө дейт. 30 секунд. Туң-туң-туң-туң убакыт кетти. Мен 1991 жылы 8 майда жарык дүйнөгө келгем. Ошол чүйдөн эле өсүп чоңоюп ушул жакта андан кийин келип эле Манас университет тапшырып үй бүлөңүз тууралуу айтып кетсиз. Үй бүлөм тууралуу? Үй бүлөм тууралуу мен 5 адамдын эң кичүүсүмүн. 5 бир туугандын. Чоңуштум каяктан чыккан? Чоңуштум неден келип чыккан? Анткени байкелерим саатчы деп койсу. 3 байкем бар. 3 байкем бар, бир эжем бар. Эгерде мен бир катачылык кетирип, апам тилин албай койсом, сөз түрдө 3 байкем ирет менен бирден сабап бири-бирине өткөрүп турчу, анан кийин аягында апам катуу урушуп туруп отуруп койчу. Атаңыз? Апам өзү мугалим мектепте. Атам экөө. Тема өзү эле бышкан турбай, брутально бышып аткан турбай. Атам экөө болсо ажырашып кетишкен. Биз апам менен калганбыз. Чоңуштум эмне? Түшүнүктүү. Мынакей, эң негизгиси баягы кандай маалымат алсаңыздар дагы, суроолорго канааттандыраарлык же болбосо канааттандыраарлык эмес жооп алсаңыздар дагы, бул жигиттин биз аракетин бааладык, аракетин сыйладык, конок катары эфирге чакырдык. Анткени кандынын группасын айтпай койду. Бизде бүгүн жаш режиссер, буга чейин актердук чеберчиликте өзүн сынап, көптөгөн клиптерде, кыска метраждуу тасмаларда роль жаратып келген Өмүрбек Нурдинов бүгүн режиссер катары эфирибиздин төрүндө конок болуп отурат. Атаман деген тасма буюрса, мына бир жуманын ар жагы бир жагы Бишкектеги көптөгөн кыргыз тилдүү тасмаларды коюп берүүчү кинотеатрларда көрсөтүлө баштады. Баарыңыздар көрүңүздөр. Негизи баягы жөп жөнөкөй эле бир күнүмдүк жашоодон алынган сценарий эмес, ошол мектеп турмушу, мектептеги чоңмуштумдук, зөөкүрдүк, жеткинчек балдарды бири бирин басынтуусу, бирине бирине баягы үстөмдүк кылып акча суроосу, анын акча таба албай ал акча табыш үчүн ар кандай бир жагдайларга баруусу жөнүндөгү маселелердин баардыгы негизи социалдык жашообуздун бир бөлүгү мына ушул тасмада жаратылган. Жок, бир бөлүгү дебечи Жылдызбек, мында баарыбызды көндүрүп муну менен күрөшүш керек да. Көндүрүп салбайм да, нормалдуу түрдө бул бөлүгү деп. Арине баягы тасма баягы канчалык деңгээлде сапаттуу, канчалык деңгээлде баягы купулуңуздарга толот, аны көрүп анан өзүңүздөр бир бааңыздарды беришиңиздер керек деген ойдобуз. Сизге болсо эркин микрофон азыр. Ырда өреспи? Жок, жок, киноңузду жакшылап рекламалагыңыз. Барып эмнеге көрүшүбүз керек сиздин Атаман деген тасмаңызды? Мисалы үчүн анын жанында көк бөрү болот. Атаманды эмнеге барып көрүшүбүз керек? Атаманды келиңиздер, атаманды көрүңүздөр. Анткени бул тасма менин режиссердук ишим болгондуктан бул дебюттук тасма болду. Жана бул тасмага мен өзүмдүн ичимдеги жан дүйнөмдүн баарын бердим. Өзүм жарым жылдык убактымдын баарын бердим. Бул тасманын үстүндө мен 2 жылдан бери ойлонуп келаткам. Кантип тартам, каяктан финанс табам деп. Бирок буюрса өзүмдүн максатыма жетип, азыр алдыңыздарга сунуштап отурабыз. Бул баарыбыздын башыбыздан өткөн нерсе. Эгерде биз баарыбыз биригип бул нерсе менен күрөшпөсөк, бир адам, эки адам бул маселени чече албайт. Кайсыл суроого билет берели? Кайсыл суроого? Жакты сизге. Сиздин кино сиздин жашооңуз үчүн эмне деген? Кино сиз үчүн эмне деген? Классика жеңкит. 0300 деген сандар менен аяктаган абонент угарман, кино сиз үчүн эмне деген сурооңуз биздин жаш режиссерибизди кызыктырды. Демек сиз бизге эфирден сырткары байланышыңыз. 49 27 68 биздин номерибиз. Же болбосо бүгүн 5ке чейин же дүйшөмбү күнү эртеңки саат 9:00 5ке чейин келип өзүңүздүн сиздин эртең Шарзат түшү аягына чейин уктайт. Биз болсо Кыргыз Түркмандас университети Жалдагы Чыңгыз Айтматов атындагы студенттик шаарчасы коммуникация факультети 2-кабат. Өзүңүздүн сиздин сиз экениңизди тастыктоочу документиңиз менен келип алып кетиңиз. Ооба. Эми Өмке, баягы Манаска келип туруңуз деп айтып калабыз келген коноктордо. Андай сөз сизге айтсак бир аз жарашпай калышы мүмкүн. Бул сиздин алтын уяңыз,
Ардайым ишибиз ачык. Күнүңө келиңиз. Жарайбы? Чоң рахмат. Чоң рахмат чакырганыңыздарга. Эфирде мен өзүм аябай толкундан отурдум. Келгенден бери эле. Андыктан азыр ойлоп отум, туура эмес нерселерди айтып алган жокмун бу деп. Туура салышып, туура эмес нерсе айтып же айтып албаганыңызды текшериш үчүн ушул биздин азыркы эле эфирибизди бир аздан кийин Facebook'тан кайра баштан өзүңүз көрүп чыксаңыз. YouTube'дагы каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Бирок эме ашып кеделе сүйлөгөн жоксуз. Текшерип, Изилбекөс минтип-минтип турдук. Коркпоңуз дейт. Кыйын бала экенсиз деп бүтүрүп ойлоп. Ал эми биз болсо сиздер менен буюрса дүйшөмбү күнү жолугушабыз. Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Алдыда кагарлардын топтому эфир алып баргандар Шаризат Ибраева жана мен Изилбек Турсунбаев болдум. Аман туруңуздар, аптанын аягы сиздер каалагандай көңүлдүү өтсүн.